Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Назарыңыздарда жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24 маалымат топтому. Ассаламу алейкум, наше государство, 120 наших депутатов, а также наш глубоко уважаемый президент Сооронбай Шарипович. Я житель Аламудынского района Чуйской области. Хочу обратиться к вам с просьбой обратить внимание на Чуйскую областную больницу в связи с тем, что по Аламудынскому району в Чуйской областной больнице находится всего одна скорая. В связи с чрезвычайным положением всех жителей Кыргызской республики, граждан, попросили находиться дома и не выходить. Мы все, соблюдая эти правила, не выходим. Но, к сожалению, вчера у моего отца поднялось давление очень высоко, да? Мы обратились в скорую помощь, но скорая помощь ответила нам, что всего одна скорая работает по Аламудынскому району. По большому Аламудынскому району всего одна скорая работает, и как она должна успевать? Я не обвиняю, не виню никого, но я бы хотел, чтобы вы обратили внимание именно на это и предоставили какие-то средства для покупки новых транспортных средств, для того, чтобы первая необходимая неотложная помощь предоставлялась гражданам Аламудынского района и Чуйской области абсолютно своевременно. За 4 часа приехала скорая помощь. За это время мы успели съездить в первый ЦСМ, съездить в больницу, и моему отцу предоставили, оказали первую неотложную медицинскую помощь. Но если бы мы этого не сделали бы, вы сами представляете, за 4 часа человек мог бы умереть. Человек мог бы умереть. И мне обидно, что в Кыргызстане, в такой
хорошей стране, где гордость, патриотизм у каждого человека имеется, и где мы помогаем друг другу, да, где мы сплоченно держимся, вот такая вот огромная проблема, которая гниет изнутри. Eski toylor жана жаңы тойлор, элдик таланттар, Ассаламу алейкум, ардактуу кыргызча концерттер, кыргыз каада салты, кызыктуу көрүнүштөр, куттуктоолор күтөт. Бул маалымат менен же астында шилтемени басыңыз, кыргыз жакшылыктарына шериктеш болуңуз. Видеолор күндө жаңыланат. Кыргыз той каналы, жакшылыкка шериктеш. Бекбайке, сиздин эстафетаңызга жооп, калганын кийинки Фейсбуктагы санаалаштырыштар улантыңыздар. Ассаламу алейкум достор. Жалпыңыздарга жалындуу салам. Карантинде үйдө отуруп, аскар зоом, таянар тоом болгон атамдын туулган күнү болду. Энимдин туулган күнү болду. Анан отуруп 1 апрелдеги оюм атамдын туулган күнү 2 апрель. Шу атама бир чыгарма жазсам экен деп ойлонуп отуруп. Анан сиз менин атамсыз деген бир чыгарманын биринчи катарын баштап койдум. Сиз атамсыз, акылым толуктаган, сиз адамсыз, ааламда жолукпаган деп. Ушул бир катар ырым менен отурдум. Кээде ушундай учурлар болуп, бир чыгарманы бир топ айлап жазууга туура келген чыгарма болот. Атам үчүн жазылган чыгарма мен үчүн 2 аптанын 18 күндүн убактын алды. Ошентип сыясы кылбай элек жаңы чыгармамды жалпы достордун аталарына арнап окуп берейин, кабыл алыңыздар. Сиз атамсыз, акылым толуктаган, сиз адамсыз, ааламда жолукпаган. Сиз атамсыз, желкемден таптап турган, сиз адамсыз, жакшыны жактап турган. Сиз атамсыз, колумдан тутуп келген, сиз адамсыз, кайгысын жутуп келген. Сиз атамсыз, балдарым төргөт деген, сиз адамсыз, арманын көрсөтпөгөн. Сиз атамсыз, жардамга кеч калбаган, сиз адамсыз, жүрөккө кек салбаган. Сиз атамсыз, балдарын күлдүр алган, сиз адамсыз, баарына үлгүр алган. Сиз атамсыз, ысырап кылдырбаган, сиз адамсыз, көңүлдү сындырбаган. Сиз атамсыз, арамды алдырбаган, сиз адамсыз, көңүлдү калдырбаган.
Сиз атамсыз. Апамды қуандырған. Сиз адамсыз. Заманды уландырған. Сиз атамсыз. Таянар тоом болған. Сиз адамсыз. Сиздер бар қоом болған. Ата деген асмандан кенен инсан. Апа деген деңізден да терең инсан. Бақтылы болсын балдарым деген инсан. Bir keste bizden artkanın jegen insan. Bактыбызга аталар, апалар аман болсын. Урматы менен Идрис Өкмакын уулубузда. Специальный корреспондент «Русская планета». Вы не подскажете, почему вы находитесь на улице? Сейчас же самоизоляция, коронавирус. Вы кто по национальности? Русский. А пошел бы этот русский, понял? Начнем с последней статистики. По коронавирусу в Москве за сутки прибавилось почти 2000 заболевших. Общее число пациентов в столице уже перевалило за 18 тысяч. Выздоровели и выписаны из больницы за сутки 123 человека. А с начала эпидемии московские врачи вылечили от коронавируса 1517 пациентов. Скончались за это время 127 человек и 14 из них за последние сутки. Пик заболеваемости в Москве ожидается в ближайшие 2-3 недели. И сейчас крайне важно оставаться дома. Ну а сейчас подробные данные по заразившимся. По-прежнему болеют в основном молодые люди. Больше половины новых пациентов младше 45 лет и треть в возрасте от 45 до 60. Пенсионеров 11%, детей 5%. И все заболевшие, а также те, кто с ними контактировал, сейчас под наблюдением врачей. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.